Помощь ты өткөргөнү үчүн мен сизге Илля билля, и нет никого. Тамекини мына бир тамеки Жок, бар эмне экен. сөгүнүп атасыз? Начинается беззаконников, блядь. Ассалому алейкум. Милициянын лейтенант Талабеков. Кандайсыз? Жакшыбы? Эмнеге анан чыгам? Мага айтасыз, качан чыгам, качан чыгып. Эмнеге? Байке, биз атайын сизге келдик. Төлөп эле. Бир чегип жүрөсүз да. Сиздер жумушуңарда эмеспи? Колду. Ананыраак чеңиз, байке, сиз менен адамдар сүйлөшүп атып берди. Эй, колду да мен сага. Байке, мен сиз менен жакшынакай сүйлөшүп атам. Колду. Байке, сиз Тамекини менен салып кой. жакшынакай келип сүйлөшкөн келдик. Тамекини салып кой. Салбайм, байке. Салып кой. Салбайм. Сен бизге келдиң, биз сага барган Сизге жокпуз. келдик, ооба. Ошол тамекини салып Анткени кой. сиз скорый ду кое бербей, скорый менен Салып кой. Коомдук жайда турасыз. Салып кой. Сала албайм. Жооп берип калба. Жооп- Жооп бере албайсың. Камера барбы? Камера бар. Мына тартып атат четте. Сиздин деле балдарыңыз тартып атат. Тартып атыңарбы давай? Байке, мындай да? И. Атыңыз ким эле? Ороз, так, паспорт алып келейин, Же башка жактан сотот. Тамекиңизди башка э? жакка. Кое турчу, мага бирдекени айтпайсың, ошол жакта айтасың, өзүң эмес. Макулбу? Байке, мен сизге дагы бир жолу жакшынакай айтып атам. Атыңыз ким? Мен чегип жүрөм бул жерде. Кеңиз. Сен менин жумушума келдиң. Жамалбек Осмонулу. Жамалбек Жамалбек. байкеси, сиз скорый ду өткөрбөй, Сен тааныштырбайсың, тааныштырбадым мен сиз менен өзүңдү. тааныштырып, милиция лейтенанты Канаки Талабеков көргөн Мирлан деп. жокмун мен. Законники начинаются, беззаконников, блядь. Байке, сөгүнбөңүз. Эмне кыласың? Сөгүнбөңүз. Эмне кыласың? А эмне колуп келдиң мага? Жок, эмне сөгүнүп Тамекиң атасыз? кана, бир тамекиң Жок, бар эмне экен. сөгүнүп атасыз? Тамекиң кана. Жок, эмне сөгүнүп атасыз? Тамекиң кана. Тамекиңиз четкерээк алып койгочу, байке, бетиме Жана такабай. Тамеки кана. Тамекиңиз четтен алып коюңуз. Оозуман алып койгон тамекиң кана. Байке, четке алып коюңуз деп атам тамекиңизди. Оозуман алып койгон тамекиң кана. Байке, жакшынакай Эй, кол тарт. Эле кыйын болуп атам. Жөн тур. Эй, ишиң болбосун мен, эй. Байке, мындай жакшынакай туруңуз. Колду деп атам, колду. Жакшынакай туруңуз да. Эй, колду. Байке, жакшынакай туруңуз. Эй, тартпа колду. Байке, бакырбаңыз деп атам. Эмне кыласың? Байке, сөгүнбөй туруңузчу, макулбу? Эмне кыласың? Эй, колду, мен кол тартпа. Мондай неме? Эй, сен бара берчи, ишиң жок, эй, сен. Эй, сүйлөш, ишиң бар, така туруп. Байке, сиз менен мен жакшынакай түшүндүрүп берип атам. Сиз скорый Эмнени? помощь ту өткөрбөгөн Анан? үчүн мен сизге келдим. Анан? Сизди РОВД га алып барыш үчүн. Себеп? Себеп, скорый ду өткөрүш керек, ошол үчүн. Я? Базар Байке, баган. Байке, бакырбаңыз. Сен бакырба, ким бакыр? Сен бакырып атпайсың, мен бакырдым. Байке, сиз менен жакшынакай. Сен келдиң. Тамекини Бакырып- чегип аткан тамекиңди алып койдуң биринчи. Алып койдум, ооба. Не представился даже. Я вам представился, у Ты меня не на видео представил, есть. меня. У меня на видео есть, как даже я если ты подошел, представился. дал честь, представился Даже если лейтенант представил, даже милиции если представился. Талайбеков Мирлан деп. Даже А? если представился, да? Жалгызга келип алып, тамекини кармап, эмне болду деп. Эмне чексем болбойбу? Сизге эч ким маяктан айтып атат, коомдук жерде турасыз. Э, коомдук жерде биз чегип жүрө беребиз, сен жумушуңда эмеспиз да биз, эй. Жүрүңүз, отуруңузчу башта. РОВД га баралы. Применять физическую силу, если вы не А, потребуете. Базар жок, давай. Да, отуруңуз. Алшы, жооп бересиң. Ага, жооп бер. Мен качкандардан эмесмин, бля. Кача элекмин. Байке, сөгүнбөңүзчү, дагы бир жолу айтып атам. Кол Сөгүнбөңүз. кармо, мен айт. Сөгүнбөңүз. Барам. Сөгүнбөңүз. Э, байке, сөгүнбөңүз, дагы бир жолу. МХ мен да протокол түзүп берем азыр. Вот это именно та электричка, которая не пропустила скорую помощь, которая была опубликована в социальных сетях. Сейчас она заряжается. Да, элдин көзүнчө сен да при камере да. Мына, байке, тамекиңиз. А, все, ушинтсең жаным ушинтпейм. Э, Көп жол түшкөндөн. Көп жолу түшкөнсүз, ошо көрүнүп турат көп түшкөнүңүз. Зачем бывший айыл өкмөтүн да? Бывший айыл өкмөтү менен Эй, бывший айыл өкмөтү Орозбай Жамал Осмонович. мыйзамга жооп берип каласыз да. А, жасы үчүнбү? Ооба. Ол, конечно, эми ал өзүңөр түнгөнүңөр. Сен эми бул теманы жакшы билесиңер дейм кандай. Ал менин жумушум да, байке. Конечно, мен эчке дебейм. Түзмө түз менин жумушум. Конечно, ал милдет, анткени силер присяга келгенсиңер, болбойт силерге. Ооба. Силер башчы кандай келет, силер ишиңер жок. Скоро дышать не сможем, что ли, или как? Я выполняю свои служебные Ну, раньше обязанности. же как-то нормально было же. Ну, раньше, видите, закон не так работал. Хвала одному. Ла илаха иллаллах, ла хаула ва ла куввата илля биллах. И нет никого. Нет божества, кроме Аллаха, Он один. Кто начальник всего этого спектакля? Я же как его засудили, за что я китайцам не дал копать золото, короче. Когда главой работал же. А так кадыр барктуу, авторитеттүү адам болчумун. Сразу Таласта мени губернатор болдум деген, Жогорку Кеңеш депутаты болдум деген элдер уже, потому что мен текебер болуп кеткен, бля, андачы кол алдымда 100 киши иштейт, бля, кыйын болуп, мен кыйынмын. У меня два образования, я на четырех языках свободно говорю, я же оратор, короче, я умный депчи, оборотуна 5 миллион сом акча бар болчу. Вот сен 5 кило алма керек дедим. Какой? Ассаламу алейкум. Минутты? 40 минутты? Медбратың келип алып, мага жаман сайын деп коет. Мен токтот дедим, сен дедим, далайын сындыргам, кой дедим, болбойт кайра косулуп кетти, токтот дедим, болбойт. Анан дагы бир келип калган калган, дагы бир гражданка чандыр ал сайын. Байке, сиз ичтиңиз беле, байке? Мен ичпейм да. Не, он за рулем был, он вряд ли. Мен ичпейм, мен только чай. Вроде рядом ехал. Только чегесизби? Только чегем. Нашабы? И Дагы азыркы убакта кандайдыр бир дары колдондуңуз беле, психотропный? Психотропные наркотические вещества Только употребляли? Только чеккем, да. Качан? Ну, где-то часов, может быть, намазга Вы, чейин. получается, под действием, да, под действием наркотических средств, да? Ну, возможно, это проверить, что это тема. Билет. Намазга чейин чеккенсиз, э? Ооба, намазга чеккем, да. Бул билет да тааныйт да, мен келдим элем го пакетине, билесиң го. Так, сегодня 3 декабря 2024 года, по факту опубликовано в социальных сетях, где произошел конфликт с водителем скорой помощи. По данному факту мы сейчас привезли его в РОВД по территориальности. Я это по факту опубликую, и будут приняты все соответствующие меры насчет данного гражданина.